Башкы прокурор тармактын ишмердүүлүгү боюнча парламентте отчет берип, жыл ичинде жалпысынан 54 миң мыйзам бузуу катталганын билдирди. Арасынан 962 иш коррупция боюнча кылмыш иш козголуп, андан 1 миллиард сомдон ашык каражат өндүрүлүп, атайын эсепке которулган. Алардын баш сабында башкы прокуратура 373 миллион сом, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы 528 миллион сом, мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматы 241 миллион сом, ички иштер министрлиги 4 миллион 900 миң сом которушкан. Эң коррупциялашкан аймак катары дээрлик бардык министрликтер менен мекеме ишканалардын аты аталды. Кечээ эле мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилиги 1 миллиард сомдой коррупцияга шектелип, буга байланыштуу УКМК Инфоком мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Талант Абдуллаев, мамлекеттик каттоо кызматынын статкачысы Данияр Бахчиев жана аталган мекеменин төрагасынын орун басары Руслан Сарыбаевтерге иш козгоду. КРСТге паспорт боюнча маселе иш козголбоду, ошол боюнча сиз маалымат берип коесуз, анан өзүңүздүн көз карашыңыз. Тендердин жыйынтыгы менен көп көрсөтүп койгон сумма, аз көрсөтүп койгон сумма деп кылмыш козголуптур. Козголгон бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүп атат. Канчалык деңгээлде айыбы бар болсо эртең аларга тийиштүү кабарлоо берилет прокурор тарабынан, эгерде айыптар далилденген болсо. Бул кылмыш иш азыр бүгүнкү күндө коомчулукта мындай айтылып аткандан кийин биздин контролдо бул кылмыш иш. Республика боюнча жалпы козголгон кылмыш иштери былтыркы жылга салыштырмалуу 2000ге көп болду. Алардын көпчүлүгү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда катталган. Талкууда мындан сырткары өлкөдөгү чуулгандуу окуяларга байланыштуу кылмыш иштери тууралуу да суроолор берилип, аткарылып жаткан иштер боюнча башкы прокурор өзү жооп берди. Манас аэропортунда жайгашкан дача суу боюнча бүгүнкү күндө акыбалы кандай? 39 адам каза болду эле, анын ичинде 4 ымыркка, боюнда бар аялдарга ич болду эле. Буга чейинки бийликте билебиз, Атамбаевдин кысым күчү менен токтотулуп көп нерсе чыкпай калган да. Бул факт боюнча массалык маалымат каражаттарда чогулган баардык материалдарды алып чогултуп, кылмыш иши жандандырылып 14 январында бүгүнкү күндө сотко чейинки өндүрүш иши башталып болуп жатат. Сиз айтып аткан жагдайлардын баардыгы ушул кылмыш ишинин алкагында объективдүү каралат. Дагы бир коомчулукту таң калтырган кылмыш иши мамлекеттик тарых музейине байланышкан. Имаратты оңдоо жана экспонаттарды жаңыртуу боюнча аша чапкан ири суммадагы каражат сарпталды деп учурда ага тиешеси бар деген шек менен 6 мамлекеттик кызматкер абакта жатат. Анда 118 миллион сом мамлекетке зыян келтирилгени аныкталган. Тарых музей боюнча канча адамга иш козголду? Качан сотко өтүшү мүмкүн тергөө? Канча убакыттан кийин? Себеби бул жерде биз көргөнүбүздө факты көзүңүз көрүнүп турат да, көп телемде убакытты керек мындай талап кылбайт да, ошо созулуп кетип атат. Бир жылдын жүзү болуп калды. Тарых музейи боюнча бүгүнкү күндө кылмыш иши тергелип жатат. Тарых музейи, анан кийин ипподром боюнча да чогуу айтпайбыз. Кылмыш иштер бир өндүрүшкө бириктирилген. Бул кылмыш иштер боюнча мамлекетке келтирилген зыян экөө биригип 247 миллион 650 миң 282 сомду түзөт. Ипподром боюнча 145 миллион 959 миң 482 сомду, ал эми музей боюнча 101 миллион 690 миң 800 сом түзөт. Коомчулукту кызыктырган маселелердин сап башында Бишкек жылуулук коллектор борбору, Билизгейт операциясы, Өмүрбек Текебаевдин, Азиз Батукаевдин, Садыр Жапаровдун иштери жана Баткендеги прокурордун өлүмү тууралуу аткарылып жаткан иштер айтылды. Мыйзам бузууда башкы прокуратуранын 24 кызматкери жумуштан алынып, 3 кылмыш иши козголду. Мындан сырткары учурда берүү, саламаттыкты сактоо, жер сатуу, ишкерлерге тоскоолдук кылуу, балдарга карата зомбулуктар, үй бүлө баалуулуктарына доо кетирүү сыяктуу миңдеген кылмыш иштери боюнча териштирүү уланууда. Элиза Нурматова, Элчибек Кыштообаев, Ош Берим жаңылыктары.